Арбаңыздар, ардактуу адабият сүйүүчүлөр. Кезекте жазуучу жана журналист акын Динара Бейшеналиеванын «Напси» чыгармасы. Адам, напси бул экөө тең башка, каршылаш. Бул экөө тең агым, бир күч. Напси жөнүндө мындай бир икая бар. Илгери бир даанышман өзүнүн шакирттерине: "Сен окуп чокуп илимдүү болдуң. Энди ошол алган илимиң канчалык? Баам салалы? Өзүңдөн төмөн турган нерсени таап кел" дептир. Жигит издеп жолго чыгат. Бир жерге келсе, жүнү самсаалаган арык жаман ит жатат. Баягы итти карап туруп, ушундан өйдө болсом керек деп ой жооройт. Тигил итке тил бүтө таңгыча: "Эй адам, мен итмин. Иттигимден тайган жокмун. Мага жугунду берген ээмди эч качан сатпадым. Сен адам, эң болгон жаратканды жайына кой. Керек болсо алдагы агытылган напсиң үчүн ата журт атаңды да сатканга даярсың" дейт. Түйүнүн башы шылкыят, жолун улайт. Кумалак түртүп келаткан коңузду көрөт. Жок дегенде ушундан өйдө чыгармын деп ойлонот өзүнчө. Ошол замат коңуз дагы адамча сүйлөп келет: "Эй адам, мен коңуздугумдан тайып, гүл искеп кеткен жокмун. Мени жараткан дүнүйөнү ушундай жол менен тазала деди эле. Тазалап жатырмын. Кумалактан кара топурак чыгарып, сулуулар искеген гүлдөрдүн чыгышына шарт түзөм. Сени багып жаткан кара жер үчүн эмне пайда келтирдиң? Напсиңди агытып, кара жерди уулап, казып, чукуп, өлтүрүп жатырсың" дейт. Жигит кирээрге жер таппайт. Кыбыраган басыгын улантат, чарчайт. Бир жерге келсе, малдын тезеги жаткан болот. "Издегеним таптым. Мен ушул тезектен өйдөмүн" деп кыйкырып да жиберет. Тезекке тил бүтөт: "Эй адам, сен алдагы напсиң менен менден өйдө боло албайсың. Билесиңби мен ким элем? Мен гүл аңкыган шалба элем, буралган чөп элем, дан элем, төгүлгөн мөмө жемиш элем. Сага окшогон бир макулуктун өмүрүнө өмүр улап, ден соолук болом деп өз өмүрүмдөн кечип, мына ушундай өлүү жанга айландым. Сен өзгөлөр үчүн өлө албастырсың" дейт тезек. Ооба, ачкыч ушул жерде, напсиде. Болумуш да ошон үчүн болуптур. Сынак, тозок, бейиш да ошон үчүн толтурулат. Оору бар болсо, дарысы бар дегендей, дары оорунун өзүндө. Кийизди тепкилеп бышыргандай, напсини дагы ээн агытпай, кысып, кымтып, кийиздей тепкилеп бышыруу керек. Бышкан кийиз сага кызмат кылат. Бышкан напси: "Тигини жейм, муну кием, хан сарайда жашайм" деп кулагың жеп, сени кул кылбай, кайсы бийликке жеткирейин деп сага кул болот. Бирок бышырмак, бышмак оор дешет. Миңдердин бирөөсү гана беттеген багытынан адашпай, кайып дүйнөлөрдөн кабардар өтүшөт. Тилген жүрөк, тийгизген дарманы от, тириликтин тикенек майданы көп. Аппак элең актыгың жайып кетпе, аппак элең актыгың жыйып кетпе. Уул болсоң сен, жан элең кыйып кетпе. Бороон боздой борошо ашса дагы, боолук учур дүйнөсүн чачса дагы, зар заман деп закымдап күйүп кетпе. Уул болсоң сен, жан элең кыйып кетпе. Бой сүйүңдү булкулдак кучак-кучак, боюң басса боз дүйнө тушап-тушап. Алтын чылбыр аргымак буруп кетпе. Алчылантып, жан элең кыйып кетпе.
белгілүү жазуучу жана акын журналист Динара Бейшеналиеванын «Напси» аттуу чыгармасын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.